Келиңиз, аксакал. Жо, мен сени көргөн эмесмин. Үйдө бала менен кыз жанды койбойт дейт. Эмне дейт агаң? Тойлорду жарат дейт го сени. И, жарам, жарам. Эми жарат дегени сонун алып барат дегени да. Азыркы жаштар жарат деп коет ошон үчүн. Өткөн интернетте карасам да, бир жерде айырып коюптур деп жазып коюптур сени. Эмнени айырыйсың эле? Жо, эчтекени деле айырбайм, просто эми аябай жакшы алып барам да, ошону айырып таштаптыр дейт да. Мен сени көргөн эмесмин. Ооба. Мен айылдагы болгон куда сөөктүн жакшылык, жамандык, эми жамандыктын бетин нарыгысын, жакшылыгынын баардыгында кызматтамын. Ой, сиз Анан тандап тандап өзүм тандайын десем болбой атайын көр, жана кемпирдин армиясы менен кошо баардыгы биригип алып туруп, сени мактап атышпайбы, жакшы тамада деп. Мен алып барам. Сонун алып барып коем мен. Уят болуп калбайсыңбы? Мындай салмактуу салмактуу сөздөрдү билесиңби? Ой, билем мен. Мына 70 жылдык юбилейде мындай уйкашкан сөздөрдү айтат, туурабы? Билеби экен? Ал муздактан бери келаткан, укканда адам тим эле уун жүнү бошоп кете турган. Ой, денеси титиреп кете турган сөздөрдү. Ар бир жамаатты чакырганда ыйлай бере турган куш сөздөрдү айт. Билем, аксакал, мен. Ооба. Билесиң да? Алып барып эле жүрөм го, аксакал. Чутук мындай ишенимсиз болуп атасың да, таяң көрүп. Ой, Эмнеге? Айт. Ооба. Айт, азыр эмес, мен башкасын чакыра калам. Жок, аксакал, мен алып барам, алып барам, алып барам, аксакал. Алып барам, сонун эле алып барып коем, аксакал. Андан көрө Ортосунда келген настроение өлтүрүп жүрбө эле. Эч кыжаалат болбо. Бир бата кылып койбойсузбу, баштайлы, аксакал. Баштай берели. Баштай берели, мели келип калыптыр го, баштай берели. Амин. Аман эсен жакшы өткөрүп алалы. Сен да аман эсен акчаңы алып ал. Эмне дегениңиз? Кудай ушу качпай тынч бир дыхание менен кетишиңди каалайм сага. Ушу ооруба, эч жериң эч кандай жарылбасын, айрылбасын эч жериң. Алтын башың аман болуп, ак элге кызмат кыл. Омин, Аллах. Аксакал, азыр сиз тияктан чыгасыз, мен сизди чакырам. Отуруп турбаймынбы сразу эле? Жок, андан кийин келип отурасыз да бул жака. Шак эле отура калмак Мындай белеңиз. Кандай эметип чыгайын мындай? Менин неме эле кыйраткандай наамдарым жок, бирок мындай эгер наам болгондо кыйратмак дегендей кылып айтып кой, а. Эми келтирем да ал жагын. Ооба. Сиз тияктан баштайм. Мен кагып коеюн. Эми мыяка коюп койсоңуз боло берет, аксакал. Ушул жерге келип отурасыз, аксакал, э? Менин местам болот. Ушул сиздин местаңыз болот, э? Кетти, музыканы берсең, азыр мен чыгып саламдашам, ооба. Сен башта мындай шаңдуу кылып. Ооба, өзүм эме. Ассалому алейкум, туугандар, арт жакта карап тургандар. Кандайсыздар, туугандар, каптал жакта тургандар? Саламатсыздарбы, туугандар, суктанып карап тургандар? Мына бүгүнкү чоң атабыздын сүннөт тоюна Урматтуу Москва шаарындагы мекендештер, сиздердин кызматыңыздарга Умбем клиникасын сунуштайбыз. Бизде көрсөтүлүүчү кызматтар: стоматология, тиш алуу жана салуу, брекеттин бардык түрлөрү, имплант коюу жана дарылоо, гинекология, УЗИнин бардык түрлөрү, кош бойлуу аялдарды каттоого алуу жана эне балага кам көрүү, массаждын бардык түрлөрү: лечебный, классический, точечный, кулак, мурун, тамак оорулары, лабораториялык анализдердин бардык түрү, ошондой эле кардиология, неврология, хирургиялык кызматтар, сүннөткө отургузуу жана башка кызматтар көрсөтүлөт. Бизден дарек: Москва шаары, метро Нахимовский проспект, Сивашская көчөсү 7, корпус 2. Байланыш үчүн номерлер: +8 925 103 22 77, +8 926 684 88 90. Биз сиздерди күтөбүз. Кудагы түшүнөт. Кудагыйчы, эй. Коямай. Ой, аксакал, Мен кечиресиз. сага сезип аткам мен үчүнчү дыхание менен. Кечиресиз, я перепутала. Мен аман эсен эле кетсең болду эми эле. Болду, болду, аксакал, кечиресиз, аксакал. Келиңиздер анда эмесе, бүгүнкү 70 жашка чыккан Сатыбалды аксакалыбызды кол чаап тосуп алабыз. Аксакал, аксакал, болду, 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 аксакал, болду, болду. Эмнеге, кыстыр, кыстыр жокпу? Кое турсаңыз, азыр биринчи сүйлөң ачылышы болсун, анан кийин кыстырат да, аксакал. А башында баштаса эмне болот? Эми биринчи учурашып албайсызбы эл менен? Сиз эми отуруңуз тиякта, тияка отуруңуз, аксакал. Баарын өзүм алып барып эле жүрчү. Отуруң, аксакал, эми бул жерге отуруп аласыз, эми кеңири отура бересиз, аксакал. Мен баштай берейин эми, даярсыз? Салмактуу, салмактуу. Салмактуу, салмактуу сөздөр сүйлөйм, байкап туруңуз. Мына кетти, келиңиздер анда эмесе, туугандар. Мына ааламдын көркүн көз ачат, адамдын көркүн сөз ачат. Кандай? Ача берсин. Нандын ысыгы жакшы, сөздүн бышыгы жакшы. Ооба, акыйкат. Мал ээсин тартпаса, арам өлөт дегендей. Эмнени айтып атасың? Мал сарайга кирип кеттимби? Бир нерсем жакпай атабы сага? Ишиң калганча ашың калсын. Жок, бул да туура келбей калат экен. Аксакал, мындай жамааттарды чакыра берейинчи, сөзгө чыга турган жамааттарды, боло береби? Мейли эми. Сен өзүң аягына чыгып койчу, эмне баштасаң дагы эле. Болду, аксакал, сөзгө чыга турган жамааттарды чакырайын. Кайгысыз киши карыбайт, семиз киши жарылбайт дегендей. Бай эле болушат. Жакшы тамак калганча, жаман курсак айрылсын. Бул да сизге түшпөй калат экен. Эме кылбаймынбы, аксакал, мына тойдун башында мына шоулорду чакырбаймынбы? Жок, сразу эле бата кылып кетирбейлиби? Эмне болуптур эми ушунча болгондон кийин? Жок, мындай сизди Айт, сүйлөштүк го айлы. Жок, мына сизди таң калтыра турган нерселерди чакырайынчы, аксакал, боло береби? Чак. Болду, болду, болду. Мындай эмнеси кыйын эле? Болду. Отурчу. Эмне? Отурчу, мындай мындай эле алып барып кой деп, ушул 70 жаштын ушунчалык оорчулугу барбы? Жок, эми салмак. Мына бүт эле айтып барып, мына, урматтуу бүгүнкү 70 жашка келген коноктор, эр жигит эл четинде, жоо бетинде дегендей, тырмышып жүрүп 70ке чыгып калыптыр да, айта бер да. Эми кудай канча ырыск берет, аны кудай билет, көрсө көрөт, көрбөсө жок деп айта бер да. Мындай тамашасын аралаш, бирок мазмунду, анан мындай салмактуу болуш керек да. Болду, болду, түшүндүм, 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 аксакал. Келиңиздер анда эмесе, алжак кызга жалжак күйөө дегендей. Алдыгы барагыңды алмаштырып алчу эле мени. Сен бир сүннөт тойду алып барып атасың, эмне эле эми? Ажыраш тойдогу досторгу. Энесин көрүп кызын ал, атасын карап көр. Аксакал, шоуну чакыра берейинчи, шоуну, шоу сизди таң калтыра турган. Келиңиздер анда эмесе, бүгүнкү аксакалыбыздын тоюн куттуктап келген дүйнөнүн алты жолку чемпиону, Азиянын үч жолку чемпиону болом деп жүргөн, алдыңыздарда Ильяс Фокусник. Кыскасы, мына аксакал өзү таң калтырышың керек. Кыскасы, даярсың да? Кетти, музыка, маэстро, кетти. Эмне болду? Мурдум тийип кетти. Канаган жокпу? Жок, нормально, нормально. Не? Келгеле, көрсөтпөй болбойт. Болду. Эмнеси, эмне кылып атпы мени я? Азыр, аксакал, кое туруңуз, дагы таң калыштуу нерселер бар. Бол, таң калыштуу нерсе, кел. Азыр мына өз байлаганды өзү чече албай атат, азыр мына чечип алсын азыр. О. Кол чаап туруңуздар, туугандар, мына. Я бисмилля. Так, жүрөгү слабыйлар, карабай туруңуздар. Өтө страшный фокус. Ильяс фокусникти таң калыштуу. Мына. Ева. И тагы өзгөчө фокус. Өзгөчө. Мына. Чапе. Памири кыргыздарга окшоп калат экен. Болбой калды ба? Экинчи попытка кетти. Эй, эмне кылып атасыңар, эй? Эмне болуп атат эле? Сен кичинерээк адам таппайсыңбы, жоготконго? Эме, сизди жок кылам деп атат да. А мени? Ооба. Жашабагыр десе. Эй, 50 жылдан бери кемпирим жогото албаган ушу зыңга окшогон ушу жоготобу? Ошо жоготом деп аракет кылды да. Ящикке батпай атасың. Мен мына, мен жоготом. Мен жогото алам. Карап турбу. Мынанубу? Мен азыр карагытып туруп эле жок кылыш керекпи? Жоготом деди да сизди азырчы, ошого. Нары карап. Эмнеге? Нары карап турсаң. Биякабы? Мейли. Жылы. Кайда атам десем. Карай берсең болот. Карай берейин. О, энең, э? Чындап эле жоготуп койдуңузбу? Ушинтип жок кылат. Каяктагы сыйкырларга ишенип жүрөсүң эле? Аксакал, кечиресиз, аксакал. Мен дагы бир башка сизди таң калыштуу нерселерди көрсөтөйүн деп атам да, аксакал, уруксат берсеңиз, э? Ой, эми көрсөтчү, могуга таң калдым мен. Ооба. Таң калган деле жокмун. Кайра жиним келди, эмне эле мен чүпүрөк сапырак менен ооруп атат деп. Болду, аксакал, анда эмесе сизди таң калдыра турган нерселерди чакырайын. Э, мындай кылчы. Мындай бир кыргыз болгондон кийин, анан бир кыргыздын өзүнүн түпкү таланттуу таланттары бар го, мисалы үчүн, мына элдик акындар деп коет. Ушундай жакшынакай торколуу тойлорду акындар баштаса, Акындарды чакырайын анда, э? Улуттук көз карашта жакшы болбойбу? Болду, мына акындар чакырабыз. Келиңиздер, мына эмесе бүгүнкү аксакалыбыздын тоюн куттуктап келген. Акынбы? Акын. Акын чакырчы эле. Аалы менен айтышкан, жеңи жок менен жарышкан, Болот менен тартышкан. Эмнени тартышкан? Билбейм, сигарет болсо керек да. Айтчы дагы, эмне кылыптыр, э? Биздин акындарыбыздын катарын толуктаган Талас акыныбызды калча тосо алабыз. Рахмат, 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 рахмат. Рахмат, не кылайын? Карачы эле, кыргыз жыттанып сонун көрүнүп атпайт эле. Кыскасы, макташ. Чапаны жок. Макташ керек, а? Эмне той эле? 70 юбилей. Кыскасы, пахта кой да. Пахта? Жум болбойт, а? Пахта эле кое берчи. Ооба. Болду, азыр, азыр. Давай. Э, пахтаңарды койгула, эй. Коеюн, мына адамдай болуп жашайлы да эле, анан кечке эле пахта кое бересиңер калп жерден эле. Могуну кичине ылдый түшүрүп койдум да, секирип урдайм мындай кылам. Тамаша көрөйүн окшойт. Карап туруңуз, жаман турат бул. Төгө. Мактайм, а? Мактайсың. Макташ керек, а, кыскасы. Макта дедиңиз, а? Азыр точно мактайм, азыр. Мактайм, азыр, көрө туруңуз. Бул акынбы же ушундай рэпер? Эй, ассалому алейкум, кандайсыңар, туугандар, мени карап тургандар, амансыңбы, тургандар, о, Балканда тургандар, кандайсыңар, туугандар, мени карап тургандар, амансыңбы, туугандар, колун чаппай тургандар, азыр кол чап, эч тынбайбы колду урчулар, амансыңбы, туугандар, алды жакта тургандар, биз жүргөн айлуу түн кайда, биз өскөн жыпар гүл кайда, көзүңдөн секет болоюн, көрүнүп койчу бир кайра. Эй, сенсиң менин торгоюм, суук сөздөн коргоймун, ысыгыңа жылытчы, суугуңа тоңбоюн. Эй, ай, сары кыз, сары кыз, бары жокко дары кыз, ат коюшту сары деп, болсун бизге дары кыз, беттин көркү нур менен, биз сүйгөн сулуу мөлмөлүм, белгилүү болсун ыр менен. Эй, бозуланды какшаткан, болор болбос башбаккан, ал эмне болду экен, дагы эле таппай жүрөмүн, каткырамын, күлөмүн, ошондойду сүйөмүн. Эй, биринчи албарсты мени басты, андан мен албарстыны бастым дегендей, кайда кеттиң дедим мен, таппай жүрөм дегендей. Эй, ак чайнекке көп капкак, көк чайнакке ак капкак деген ырдан болушкан деп далада коюшкан. Эй, ак сакалды айтайын. Бул аксакал тим эле красавчик турбайбы? Ой, бул аксакал тамак жеп семирип кеткен турбайбы? Эй, бул аксакалдын кемпири карабай кеткен турбайбы? Аксакал өзү ушинтип жүрүп калган турбайбы? Ушундай да аксакал болобу? Атаңдын көрү дүнүйө Манас, Манас болуптур, Манас атка конуптур, тебетейин тепкенде тегеренип кеткенде, анан кайда барат жүргөнүңө токтобойт, сары тогум бар эле, көзү кашы сары эле, жумурткасы сары эле, могул чалдын деледей сүйгөнү жанган сары эле. Кечиресиз, аксакал, мактаганыңыз тойдо пырт пырт. Кой, антпечи эле. Кечиресиз, аксакал. Мындай жумшагыраак кылып, мындай анчалык ичин көптүрбөй айт да. Пырт пырт дебей. Эмне, бул токтоно албай калдыбы? Э. Билбейм, ошондой болуп кетти окшойт. Ооруйт окшойт да анча мынча. Ооба. Төгөт деген жерлерде мындай отуруп акын аксакалды карап төктүп атса, беттин көркү нур менен дейт го, мени карап. Мөл болуп кеттим мен менен эле. Эмне кылалы эми? Эми, аксакал. Сен чакырган балдар. Ооба, аксакал. Кылабыз эми? Эми ырчыларды чакырат окшойт, өз ырчыларды, аксакал. Ошону жанагындай мынтип ооз эки артыгын сүйлөй берет экен, жана даяр музыкасын жаздырып койгон сонун ырчылар болот экен го. Ооба. Угуп калам. Салып коюп, аранай ырдап, кээде кулап кетип атышат го. Ооба. Ошондой бир мындай эмне болсо дагы мындай линиядан чыкпай турган чакырчы. Мына как раз бир ырчыбыз келип калды сизди куттуктап юбилейиңизде. Айлана. Бул жанагы юбкасы кыйшык жайына го. Кыз төркүндөрүнө келгендей эле болду. Ооба. Түз эле бекен? Ке, жай. Кой, кой. Ке, мен учурашып коеюнчу мен деле. Ушул жерде без фонограмма. Той кут болсун, Боке, концертиң кут болсун. Бокенин жакшылыгын угуп, үйгө отура албай, бул менин сахнадагы бир туугандарым, мындайча айтканда, бир атадан тарагандарбыз. Арасында өздөрү тамашалап айтып калгандай, жалгыз кызыбызсың дейт. Азыр ушундай төркүнүмө келдим, мен төркүнүмдү куттуктаймын. Боке, Рахмат. Мындан аркы дагы келечектеги багындыра турган ийгиликтер али сеники алдыда. Бүгүнкү концертиңе келген коноктордун баарысына да ыраазычылык билдиремин. Анан эң негизгиси, ушул бизди сахнага тарбиялап өстүргөн, жаны жаннатта болсун, Рахман агайыбыздын жаткан жери жайлуу болсун. Эң негизгиси, бир туугандарыма келип мындай толкунданып атам. Бирок азыр сахнадан балдарды көрүп, албетте, агайды эстебей койгонго болбойт. Дагы бир жолу ошо агайыбызга эки дүйнөлүк бактылуулукту жана бейиштен орунду Аллахым насип кылсын. Гүлжайна Атаканова. Көрдүңүзбү, аксакал, мына. А мына. Рахмат музыкага, мына. Бул жагы нак 70 жаш болду, а? Ооба, айтат эмеспи кыргызда. Рахмат, Жайна. Жана эмелериң, ызы чууң бүттүбү? Бар, бар, болду. Проблема болсо айтасың байкелериңе. Көрдүңүзбү, аксакал? Жолотпой бакыш. Аман болсун. Кыргыздын макалы аябай туура да. Муну катташтан какыш карындашым аябай жакшы да ушул багыш. Ооба, көрдүңүзбү, аксакал? Тим эле тили укмуш эми күйөө балага рахмат, ошо сиз деле молодец, ушинтип алтындай убактысын арнап койгон. Ооба, айтат эмеспи, кызды үйдө чал жатпайт депчи. Айланайын, чалга эмне бар аерге? Ошо да, өзүнүн үйүндө жатпайбы? Сен макал айтып атасыңбы азыр? Сен өзү жаман мындай бир кыргыз тили курсуна катышып коюшуң керек экен эле. Азыр баятан бери жана эмне дейт эле, пырт пырт деп мындай уят эле кой. Кагаз коргонум да. Ой, фамилияң дагы белгилүү. Эме кылайлы, аксакал, анда келиңиздер, кийинки бүгүнкү Антракт берчи элге, мындай бир бийлеп ырдайлы эми. Бийлеп ырдайлыбы, аксакал? Бийлеп ырдай мындай. Жосо ырчың барбы ушундай? Бар. Чакырчы ушундай. Болду. Эмне берди экен? Кыжалат болуп атам, мына ичиме ачкым келип. Тезирээк көрө калалы. Мынаны ала кетиңиз анда, аксакал. Жүр. Бүгүнкү сиздин юбилейиңизди куттуктап, кетпей туруңуз, аксакал. Кетпейм. Ким экенин укпайынча кетпейм, айт. Алдыңыздарда Багдарбек Абдыразаков, кол чаап тосуп алабыз. Жимкери. Жимкери. Болсунбек Стакеев, кол чаап, кол чаап, колдоп коюңуздар. Чыгармачылык ийгилик. Аныбек Разыков. Анан мен. Кушубак кечиңиздер менен бүгүнкү алтында болгон инибиздин концертине кош келипсиздер. Барыңыздарга аманчылык, жүзүңүзгө күлкү, жүрөгүңүзгө ыйман деп бир кол чаап, кол чаап, колдоп коюңуздар. Төмөндөгү сиздер үчүн Гүлдест аркылуу тартылайбыз. Кабыл алып коюңуздар. Кеттик. Кана бир кол чаап, кол чаап, ийди. Бир келген өмүрдө жүрөк түпкүрүндө болбосун жамандык, өткөнгө өкүнбө. Ассалому алейкум, момун мусулман, айтайын сөзүмдү, укчу бир тууган. Жүрөктө ыйман, о жараткандан сый урмат пайда, кыянат кылба. Аха. Ассалому алейкум. Жакшыга жанашып, жамандан адашып, улууга урмат, кичүүгө ызат. Жүрөктө ыйман, о жараткандан сый урмат пайда, кыянат кылба. Аха. Ассалому алейкум. Бир кол чаап. Жүрөктө ыйман о жараткандан сый урмат пайда кыянат кылба. Ассалому алейкум. Кана бир кол чаап, кол чаап кетти. Шепедеп. Ассалому алейкум. Рам бам бам. Ассаламу алейкум. Рахмат. Багдарбек Абдыраззак.